Рахмат, Данияр Эмирбекович. Негизгисинен эми депутаттар баардык суроолорду эле берди. Мен көп суроолор, мындай бере турган суроолорума жооп алдым. Эми негизгисинен бул мыйзам долбоорун колдойбуз, тартип болуш керек. Эми мен, Алтынбек Каныбекович, ушул ККМ аппараттары толук коюп бүткөндөн кийин эффективдүүлүгү кандай болот? Бүгүн канча пайыз коюп бүттүңүздөр ушул ККМ аппараттарды? Бүгүнкү күндө бизде 65 болчу, 55ке түшүрдүк. Себеп дегенде, жаңы ыкма менен кирген контролдук кассалык машиналарды калтырдыктан, эскилери, иштебегендери полностью аннулироваться этилди да. Ошондуктан бүгүнкү күндө 55 000 аппарат ишке кирди. Бирок биздин потребность, болжол эсептегенибизде, где-то 150 миңдей аппарат керек да толугу менен, чтобы Качан коюп бүтөсүздөр толук? Ушуну быйылкы жылдын эсебинен Кабмин бизге уже 20 миңге акча каражатын бөлдү. Анын баардыгын, мен ойлойм, где-то апрелдерде уже таратып баштайбыз да 20 000. Эффективдүүлүгү кандай болуп атат эми ушу коюлган? Эффективдүүлүгү эми мурункуга караганда, өзүңүздөр көрүп атасыздар, салыктарды Жакшы эле болуп атабы? бир топ чогултуп атабыз. Анын үстүнө мен түшүндүрүп кетейин. Мисалы, бизге таможнядан киргенде товар, бир мисалы, ручка деп, ручка кирет. Ошол киргенден кийин бир гана жолу, бул эң акырында ушул ручка базадан чыгып кетчү жол бул только контролдук кассалык машина менен гана чыгат да, башка эч кандай бир жол жок. А бизде көп убакта ушул ручка, мисалы, баратып эле жок болуп кетчү да. Ошондуктан бул Мен түшүндүм, Алтынбек Калдаевич. Эми ушуну мына жер жерлерде жергиликтүү баягы салык кызматкерлери элдерге туура эле түшүндүрүштерин жүргүзүп атабы? Аракет Кечээ кылып. президентибиз дагы Нарынга барганда эл ал жерден суроо берип атат. Мына Бишкек шаарында көрүп атасыз, тынчтык митингдери көбөйүп атат. Анан эми аракеттер болуп атат. Мына сиздин ишиңизде жакшы жыйынтыктарды көрүп атабыз да. Ошого сиздердин сотрудниктер жетишип атабы түшүндүрүш иштерин жүргүзгөнгө? Ким, негизи бизге эгерде сотрудниктерден кошуп берсеңиздер, жакшы болот эле. Себеп дегенде, жумуш көп. Бүт ар бир мекемени талдоо, тариздөө, анализ кылыш, бул мына киши керек Эми болот. азыр күчтүн баары силерге келип атат да, ошон үчүн сурап атам, жетиштүү, жетиштүү эмеспи мына жер жерлердеги салык кызматкерлери? Мурун эми баягы жергиликтүү бюджеттин эсебинен биз шаардык мэрияларда баягы контракт кылып, силерге жардам берет элек. Азыр аларды дагы алып ташталды, туурабы? Азыр бүт мындай өзүңөр жасап атасыңар. Жетишеби ошол күчтөр? Эми болушунча аракет кылып атабыз, толугу менен охват жасаганга жетишпей атат. Жетишпей атасыңар. Ушу сунуштарды бериш керек, мен айтарым. Анан мына кечээки, Адилбек Алиевич, кечээ митинг болгон жерлерге өзүңүз дагы барып атасыз да. Элдин ою кандай болуп атат, мындай түшүнүп атышабы? Бул жерден Эмне үчүн нааразычылыктар болуп атат деп ойлойсуз? Мына эми азыр бүт коомчулук карап турат да. Кичи базарларга дагы биз азыр өзүнчө кичи базарлар чыкпадыбы биринчи, аларга дагы өзүнчө жеңилдетилген бир жагдай түзүп берели деп алар менен сүйлөшкөнбүз. Алардан дагы биз жардам сурадык. ККМ менен биз бекер камсыздайбыз дедик. Бирок ЭТТНде жана виртуалдык склад деген бар эмеспи, ошого биз өзүбүз барып ачып берелик дедик. Себеби сиздерге келген товарларды канча баа менен, баягы обезличенный болуп кетпес үчүн биз да көрөлүк дегенбиз да. Анан азыр ошого да даярдап атканбыз. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, ошо азыр бүгүн карап атпайсызбы, 0,1% менен деп базарларга, кичи базарларга киргизели дегенбиз да. Экинчи митингде кичи базарлар эмес, баягы айыл жергесиндеги дүкөндөр болуп атат да. Алардын маселеси ККМ, анан патент да. Патентти мен жана айтып кеттим, алар менен чогулуп дагы сүйлөшөбүз. ККМди мөөнөтүн жылдырып бергиле деп атат, патентти калтыргыла деп атат да алар. Алар менен сүйлөшөбүз. Азыр өзүбүз да, өкмөттө дагы бир сыйра талкуулап алсак. Ошон үчүн, Адыл Аяш, мен мына суроону сизге ошон үчүн берип атам да. Мына ушул жерде ККМ аппарат боюнча жаңы мындай башталып атканда, Алмазбек Акунжанович, билесиз да, менин бир сөзүм бар, ошо стенограмма үчүн айткам да: базарларды этият кылып подход кылгыла, өтө керек ККМ аппарат. Бирок баштап баягы торговый центрлерде, чоң супермаркеттерде, ошолорду көзөмөл кылып туруп, анан базарды дагы өзүнчө киргизиш керек. И базарларды дагы бөлүп бөлүп караш керек да. Азыр мына кээ бир кесиптештерибиз туура айтып атат, ошол Дордойго өзүнчө подход кылыш керек, Кара Суу базарына, региондордо базарлар бар, буларды баардыгын бөлүп бөлүп өзүнчө подход кылып караш керек да, Адыл Калдаевич. Анан жөнөкөй комоктогу адамдар, соода кылып аткандар, анан базардагы эптеп тиричилик кылып аткандар, азыр бүт нааразычылык ошодон чыгып атат да. Анан элдин, коомчулуктун дагы баягы пикирин эске алышыбыз керек да. Бирок мына тартип керек. Биз эми иштеп баягы көрдүк, теневой экономика, баягы көмүскө салыктар 70-80%га чейин чыгып кеткен жерлерди көргөнбүз да. Ошон үчүн азыр темирдей тартип керек. Бул эми баягы бир иш кылыш оор, кылбай койсоң андан беш бетер оор дейт. Азыр эми мына сиздерге кичине оорураак болуп атат, бирок тартипти келтирип иштеш керек да. Салык иштеген адам, услуга көрсөткөн адам баардыгы салыкты төгүш керек. Буну баардыгыбыз жардам беришибиз керек дегендей. Бирок ар бир баягы ишкерге өзүнчө подход кылышыбыз керек да, этият кылышыбыз керек. Мына базарларды этап этабы менен өткөрүш керек деген сунушумду айтам. Рахмат.